Урматтуу кесиптештер, монтип экрандан сүйлөп, түшүндүрүп, жазып, мынтип доскага иштөөнү тартып алсаңыздар болот. Сүйлөп түшүндүргөнгө ылайыктуу. Муну сиздер экран съемка деген эме, экран запись деген бир Play Marketте программа бар, ошо менен эле жасап койсоңуздар болот. Ал үчүн сиздер Play Marketке киресиздер дагы, экран камера же экранная камера же болбосо запись деп жазып алып эле, мисалы, могуну эле өткөрүп алсаңыздар болот. Муну менен сиздер видео тартып, экрандын бетине көргөзүп балдарга жана доска менен иштесеңиздер болот. Сүйлөп түшүндүрөсүздөр, өзүңүздөргө ылайыктуу ушуну көчүрүп алсаңыздар болот.